Мен «Менин оюм» курсуна декабрь айында катыштым, биринчи потогуна Толкунай медианын. Ошол экинчи сабагында эле план жазганбыз, кандай үйгө ээ болгуңуз келет дегенде, мен ошол үйдүн аянтыны 100 метр квадрат деп жазгам да, ремонт менен болсун деп. Бизде ошол учурда акчабыз бар эле, биртке үй алганга жетпейт, бирок кичине акчабыз бар эле да. Анан бирок өзүбүз психологически ошол жашап аткан үйүбүздөн чыгып, бөлүнүп, башка үй алганга даяр эмес элек. Ошо сабактагы проработкалар менен, ошонун жардамы менен биз өзүбүздүн каалообузду, эркибизди колго алдык дагы, ошол бизнести ачтым да. Ичимдеги Айжананы ойготтум да. Болгону 1000 эле сомго алгам ал курсту, бирок 1000ден 1000 эсе көп реальный жыйынтыктарды алдым деп айта алам да. There are people at home. They are watching.